Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Бүгүн бизге Chery Tiggo 7 Pro Max келди. Чыгарылган жылы 2023, кыймылдаткыч көлөмү 1.5 турбо. Кузов боюнча айта кетсек, кузовто оң жагында крылода мондай жери бар. Муну кааласаңыздар, өздөрү жасап берет же өзүңүздөр жасап алсаңыздар болот, ал жагын сүйлөшөбүз дейт. Муну сол жагында передний крыласы дагы бар, бул жагындагы өзүбүз сүйлөшөбүз дейт. Төрт летний дөңгөлөгү бар, жаңы. Пробегин айтсак, пробеги 111 000. Салон ичи таза, эвополик, мультируль, кожа рожа аябай ухоженный, таза, жакшы айдалган. Артын көрсөтөт, задний подогрев сиденья дагы бар, казандары таза. Машина өзү 33 айга чыккан, 25 ай калды. Күнүнө 3600дөн, ошол паркта иштеш керек. Первоначально 150 000, бөлүп төлөө жолдору да бар, сүйлөшсөк болот. Анча мынча царапиналарын, крылолорун сүйлөшсөк болот дейт. Кааласаңыздар, өзүңүздөр жасатыңыздар, кааласаңыздар, жасатып беребиз дейт.